Автор Байдылда Сарногоев. Ырларыма. Окуган Боталиева Эркайым Шакеровна. Ортокмун жыргалыңа, азабыңа. Ырларым, жөнөй бергин сапарыңа. Силерди өзүм үчүн жазган жокмун, эл журттун арасында жашагыла. Байкабай түн киргенин, таң атканын баарыңды уйку көрбөй жаратканмын. Эл караган бетимди жер каратып, окуган окурманды жадатпагын. Кээ бириң эл көңүлүн алаарсыңар, жүздөгөн жүрөктөрдө жанаарсыңар. Кээ бириң өлүү түшкөн күчүккө окшоп, керексиз таштандыда калаарсыңар. Силерди жан дүйнөмдөн жасап алдым, беремин балбандардын баталарын. Кайгырсам, силер менен бир кайгырып, жашарсам, силер менен жашараармын. Туурабай чардаганым бакалардын ар бириң өз алдыңча ата калгын. Учкула уяңардан, перзенттерим, силердин атаңармын, апаңармын.